Biriккен улуттар уюмунун маалыматтарына ылайык, адамдарды сатуу, уюмдашкан кылмыштуулук категориясынын масштабы боюнча алганда, банк заттарды жана куралдарды мыйзамсыз сатуудан кийинки 3-чү орунда турат. Тактап айтканда, бул көрүнүштүн коркунучтуулугу халктын маалымдуулугун көтөрүү жана кул сатуучулардын торуна түшүп калуудан коргоо максатында сиздерге чакан окуя тартууламакчыбыз. Окуя биздин күндөрдө шаардын четинде жайгашкан райондордун биринде өтөт. Турмуштан бага ачылбай, биринчи турмушка чыккан жолдошу жол кырсыгынан көз жумат. Экинчи жолдошунун арактан колу бошобойт. Бегимай эки жумушта иштесе дагы айлык маянасы эч нерсеге жетпейт. Айласы кеткен Бегимай Казакстанга барып иштөөгө мажбур болот. Балам, бул сөздөн эсептен айтып жатканымды сездим да. Аз да болсо жоопкерчиликтүү болсун дедим. Калган жагын эми өзүң баш көз болсун да балам. Эрте жаталык, эрте туруп жолго чыгам. Алло, баурум калың калай? Жагдай жаксыбы? Кудай бир эртең чыгабыз. Бир эртең чыгабыз. Сого таңертең чыгабыз го, таңертең. Уба нелер даярдар таңертең кудай бирсе чыгабыз го баарын. Аха болду. Ода казак баарларын чалып кой казыр, казыр. Канчан даярда койдуңуз? Ай 5-6 он даярдам. Билесиң да? Кээбирлери ай сатып жиберишпей, акчасын бербей коебу деп тим эле жанымды суратка чиркине. Ай мен өзүмө ишенгенде эле 5-6 он даярдап коем. Документтер даяр, паспорт даяр. Бүт баяр, бүт бары даяр. Бүт ордунда. Бүт ордунда. Кел алып, мандан алсам, кел. Аябай жактайласың го мени элеттеп. Анан эмне? Кел алып кел, чайдан алсам ысык ысык. Убакыт болуп калыптыр, бир аз эс алып алайын. Баса, мен ордомчу маянам бересиң ба? Эртең болсо, эртең менен. Эртең менен эсептешебиз. Унутпайсыз да, э? Эми жакшы барыңыз. Бала чакалары менен коштошуп, жумуш издеп бараткан келиндер автоунаага түшүп жөнөп кетишти. Жол узак, тажатма болду. Эми анын жана өзүнө окшогон келиндердин тагдыры атасы тааныбаган чоочун адамдардын колунда болчу. Кайда келдиге? Качан жетебиз? Билгендер эле эмнеси болсо да жанды кыйнап жиберген узак жолдун бүтүшү. Бир маалда машина тегеректе бирок үйлөк менен курчалган бир үйдүн алдына келип токтоду. Кандай жеттиңер? Мага шүгүр, жаксы деп койсу. Өзүнчө шотко которуп коёюн. Биздетме? Кел, тур. Жаксыбы? Эй, келиңдерби? Кандай келиңдер? Жаксыбы? Түсүңдөр, сул жерде иштейсиңдер. Тез тез, тез тез түсүңдөр. Тур тилинен баш берип атам. Тез тез, аха. Тез тез, тез тез, кел. Түсіндір. Аха! Мықты, мықты. Жақсы істеп берсе ғой болды. Түсіндір. Түсіндір.
Şimdi bir tek kırıştır. Dört mü lan? Kutuz daha et. Kale, gelgenler, barakın avına dizminler. Emdi kınk etmey, basıyıp tartıklı katı saktanlar. Kaşam ne oylu oğundar. Çeyirdin aslında kirp etsenler dağı sorup şıram. Anne, bizi ne talad işte ispi? Ova, biz kaysa cüre gelip kaldık. Bu dışta yeni yok, hayatta cüre de. Anne, ofiste isteyim dedin derle. Karam onu. Tur girgile. Test test. Test test. Убада кылган жумуштан дайын жок. Күн сайын каткан жерди тырмалаш керек. Ай аяктап, бегмай маянасын күтө баштады. Бирок ай түгүл экинчиси да өткөнү менен кожоюндун акча берер түрү жок. Бир күнү бегмай кожоюнга мындай деп кайрылды. Ар бер баспаңдар. Стеңдер. Бат-бат тест-тесттен истемейсиң. Жетсет. Мен мындай кордукка чыдай албайм. Биз эмне кулбузбу? Уа кеңне. Сен истен бас тарткан адамды кандай тагдыр күттүрөрүн барыңдар угуп коюңдар. Дагы бирөөңдөр мындай сөз чыгарсаңдар айел эркеңдерге карабайм. Барыңдар мен үчүн кулсуңдар. Айел эркеңдерге карабайм. Стеңдер. Сен укуң. Сен мага кулсун. Мен сени акчага сатып алгам. Керек болсо мен сени башка бирөөнө сатып да жиберем акчага. Стеңдер. Бул сөз барыңдарга тиешелүү. Эми чындап эле Бегимайдын турмушу оордогондон оордой берди. Ден соолугу барган сайын начарлады. Капаста жүргөндөй көңлү чөгүп, качандыр бир эркиндикке чыгарына көзү жетпей баратты. Ушундай заман болуп жашоодо да кулчулук деген болобу? Бизге ким жардам берет? Бизди ким түшүнөт? Бизди ким колдойт? Отур, сабыр кылыңыз сен. Кожоюн келдет, кожоюн келдет, сабыр кылыңыз. Үй менен кожоюн келдет, сабыр кылыңыз. Я харавайсын мунунды. Балдар, мен сиздерге айтам. Мара, делай. Давай, давай. 25 мин даяр болду, эй, баки. Макул. Аха, макул. Уклай, классташтар. Давай, Эрик, мурда өгүү сүйлөшкөндө 50 сомдон жоголтай калчы, бар, болду, эй. А эмне үчүн жоголтабыз? Булар билишпейби, э? Билишпейт, давай. Суббота күнү Жоранын туулган күнү болот. Кел, ошо. 18'e çıkıp atam degende. Bul batırak, tamam. Çoğulta kalsın batırak. Aaaaaa! Gel. Uşu, tamam. Erik, çoğulta kal batırak. Ya, tok tok. Tarıtan tan. Anan dağı, anan dağı. Bugün Erik o göğüs verdi. Kafaga marujnoyla çakıramız. Bravo. Uşu. Gitti kanım. Gitti kanım. Gitti kanım. Gitti kanım. Gitti Erik. Артыбыздан 9-б класстын акчасын алып барып калмак болобу? Давай, батырак, мен сени күтөм. Эле жора. Алар кече берүшпөдү акчасын. Эрик, берсе дагы беришет. Эмне эле болуп атасың? Эй, жана паровозун айтып койчу, Жора братаның айтты деп. Өзү эле баарын түшүнөт. Ой, аны эмне айтасың? Эй, ты же у нас крутой парень. Матушка в Казахстане. Ягакта Казахстан. Кеткени кетти. Бир тыйын да салбеги. Эй, башыңды оорутпачы. Эй, надо будет жанагы бензин сатып иштеген братишкам барго, бизнесмен. Ошондон алып туруп, эмне эле проблема создавать атасың? Короче, Эрик, давай, менин артыма батырак менен уят кылбай келип каласың, э? Давай, давай, уят кылбай. Эне эми турайын десе, ушу Жораны көттү. Да бир айласын таап алышты. Эле жакшы болбоду, Эдикке соодабыз.
Ba bilesin mi ba? Bay görmez bile. Koşul bay kemende 10 litre alıp etmedim. Anne mi? 10 son baltık koydum marajını alıp gelip. Anne üst çöptüğüme salaldım. Geliniz. Gelelim. Otur basın çay. Cüya rahmet. Kuat. Sen akçan ayda bir dur çıkma gerek dolu ot. Ne olas? Bir dur çıkıp söylüyorum. Kuat. Kuat, senin kayda çoğul kalakçan. Bir dur çıkma. Kuat, gerek dolu ot. Erik, ette çoğul kalakçan. Erik, hatır koş suranam Erik. Kuat. Suranam. Çak çağırsın. Erik, bu Kuat ne ette çoğul kalakçası da? Sizle alınsın bakalım köp turla çağırın. İste batır mı? Ya şalaş dedin ol bu var mı? Şişin yok. İste gider. İste gider sen. Dindirmesin. Suğa doyasın mısın? İste bu. Эже, апамдардан кабар барбы? Апамдан кеткен 6-7 ай болуп кетти. Бүнү эле билберем дейс, же кабар жок. Деги ака, агаң окоң жанымды коясың арбай эле мен. Кайра сурай берсе. Мен кайдан билем ака? Келет. Келбей аман эсе тирүү болсун. Алло? Алло. Алло, Жамила. Алло? Бегимай, кандайсың бегимай, каяктасың, яман эсе. Апа. Айдай, айдай кызым, биз Казакстанданбыз. Сатылып кеттик, жардам, жардам. Апа, апа ке, каяктасың калай? Шоба куру. Карасың мына тоңунда эле, лыппылдап телефонду жула калган теле. Сиз эмнеге жалган сүйлөйсүз? Апамды кулчулукка алып берген турбайсызбы? Сизди милицияга бериш керек, милицияга. Ай. Кайдагы милиция? Кубат, Кубат, сен билесиң бе? Апамды деген кулчулукка салып жиберсиңдер. Апамды куткарыш керек, Кубат. Ой, телефон көргөн жоксуңдар? Караңдаршы алык. Жерде. Достатта мекин. Жатта экен. Акел. Зөөкүр кожоюндун колу тийгенден кийин ызасына чыдабаган Бегимай талаадан келгенде качуун ойлоп жанындагыларга кайрылды. Мен мына курдукка чыдай албайм. Жүргүлө бул каргашалуу жерден качабыз. Кайда качасыз? Айылгып деп жетсек, мисаларга айтасыз да. Кайда милиция? Билбейсизби? Булар эски достор да. Көчөнү көргөн жоксузбу? Көчө поля келгенин көргөн жоксузбу? Качам деген оюңузга да келбесин. Алар бизди кармаса оңдурбайт. Андан көрө эс алалык. Айрыкча тартибин ачарыраак болгон баласы Эриктен санаасы тынбады. Окууну бүтүп
бүт отабыз. Ар бирөөс ар кандай кесипке ээ болобуз. Мен келечекте мугалим болгум келет. Мен ушул экинчи апабыздан кутулганыңызга мен аябай кубанып, ушул экзамендер бүткөндө силерди дагы бир ирет кафеге чакырмакчы. Бөлүк достук үчүн классташтар үчүн алып жиберели. Келгиле достук үчүн, э? Ура! Ура! Мен паспорт алгандан бери өзүмдү аябай кадыресе адам катары сезип жүрөм, э? Ооба, Жора. Өзүм. Ал эчтеке эмес. Э, аттестат алганда ого өтөргүч болсун. Паспорт болду. Аттестат чөйрөктө. Тиги мен токо деген эч ким жок. Жыргал. Толук кандуу граждансың. Келгиле. Сыз ушак, сыз абы. Сезимдеги жылу. Söz bu kelbey tonu bu Süyüde gül soluluğum Öz kolumdan soludum Çirelişken koş cülöp Şart bölünüp getebi Birikişken koş dille Birbirinden geçebi Оо, мен жакшы көрөм, мыска. Жүрө кетип, биле. Оо, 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 оо. Уу! Давай.